Ассалому алейкум, урматтуу жакшылар, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз сиздерге Ош шаарынын борборунан сатыла турган эки бөлмөлүү, кирип эле жашай турган шарттагы батирдин тез арада сатыла тургандыгын маалымдайбыз. Дарегине байкаңыздар, мен анда айтайын. Ош шаарындагы Келечек соода борбору, Тынчтык соода борборунун бет маңдайындагы, тактап айтканда, Алай көчөсү 35 дарегиндеги сары ала түстөгү ушул Достук курулуш компаниясы курган көп кабаттуу үйлөрдүн Д блогунда, үчүнчү подъездинде, тогузунчу кабатында жайгашкан. Жүрүңүздөр эми, ошол тараптан, тогузунчу кабаттан жолугушабыз и толук маалыматтарды беребиз. А баса, сатыла турган баасы буюрса 774,5 метр квадрат экен, метр квадраты 1100дөн, ошондо сом менен эсептегенде 7 миллион 200дүн тегерегинде болуп калат. Эми калган маалыматтарды ичкеринен айтып беребиз. Ушинтип тогузунчу кабатка дагы чыгып келдик. Лифттен чыгарыңыздар менен оң тарапка бурулсаңыздар, туштагы ушул 128- батирдин эшигин ачып кирип келе бересиздер. Кана, бисмиллахи рахмани рахим, куттуу батир сиздерге насип кылган болсун. Ремонту орто, жалпы аянты 74,5 метр квадрат болсо, сатыла турган баасы айтылды, буюрса 1100 доллардан бир аз кеми болот, а сомго айландырганда 7 миллион 200гө жакыныраак акча болот экен. Кирериңиздерде кошумча эмеректерди дагы тургузсаңыздар болот. Бул жерде мына орундуктар каралган, жылуулук жакшы. Оң тараптан баштай берели. Бул бөлмө ашкана бөлмөсү, кафелденген. Бул жагы мойкасы, ашкана эмеректери ушул турушунда калат, газ вытяжкалары, анан муздаткыч. Бул жагы болсо ошол күн батыш тарапты карап турган үч көздүү панорамный терезе, коопсуздук үчүн темир решеткалар дагы камсыздалган. Бул жердеги эмеректер эми калабы, кетеби, анысын билбедим, бирок көпчүлүк эмеректер чыгып кетилет экен, алып кетишет экен. Андан кийин түз келе турган болсоңуздар, бул жагы конок бөлмөсү. Ушул жерде конокторду тосуп узата бересиздер. Натяжной потолок болгон, обойлору чапташтырылган, люстралар орун алган. Асты болсо, баардык бөлмөнүн асты мына ушундай ламинаттар басылган. Жылуулук эң негизгиси жакшы. Хайтек стилиндеги мына ушундай жакшы эшиктер орнотулган. Киргенден кийин дагы эки бөлмө бар. Бул жакта болсо күзгү орнотулуптур, Wi-Fi бар. Айтор, ушул жерден нары бери өткөндө каранып таранып, сулууланып, анан кете бересиздер. Бул жакта мына душ кабинасы орун алган. Бул жакта болсо Аристон бар, тушта болсо мына күзгү раковинасы. Бул стиральный машина. Булар эми бүт баардыгы кетсе керек, ээси менен өзүңүздөр дагы договор кылып сүйлөшүп аласыздар. Бул ата энелер уктоочу бөлмө. Мынакей, дагы бир бөлмө да, каалагандай кылып пайдалансаңыздар болот. Узун туурасы болжол менен 1, 2, 3, 20 чыгып калат, узуну болсо бир 6 метрден ашыгыраак чыгат. Бул кайсыл тарапты карап турат дейсиздер. Бул ошол баягы кольцевой мост, Келечек базары, Тынчтык соода борбору, Рамазан соода борбору бир аз көрүнөт экен, Серый дом чыгат, Ак Кеме тарап экен да. Супермаркет бар астында, авто токтотмо жайлары бүт баардыгы орун алган. Балдар ойночу аянтча дагы өзүңүздөр билесиздер, ар бир салынган көп кабаттуу үйлөрдүн Б блокторунда, А, Б, В, Г, Д блокторунун ортолугунда бар. Андан кийинки бул унитаз, кол жуучу раковинасы, бүт баардыгы кафелденген, потолок натяжной потолок болгон. Айтор, чакан даараткана. Достор, сиздерге насип кылган болсун, документтер так сразу сиздерге өткөрүлүп берилет. Биз болушунча сиздерге маалыматтарды бергенге аракет кылдык. Ремонтторун өзүңүздөр көрдүңүздөр, баардык бөлмөлөр дээрлик натяжной керилме шыптама болуптур, асты болсо ламинаттар болгон, обойлор чапташтырылган. Эми орточо жылуулук, ар бир терезелердин түбүндө мына ушундай коридорлорго орун алган. Кышында жеңил кийимиңиздер менен кыштан чыксаңыздар болот. А бул жерде борбордук базар бар, ал эми качан көчөт, белгисиз. Эми көчүп кетсе, эс алуу борбору, парк дагы орун алат. Бул жагында болсо Тынчтык соода борборлору, Келечек соода борборлору бар, окуу жайлар бар, педфак, филфак. Бул жакта Ак Кеме соода борбору. Айтор, өтө жакшы жерде, Ош шаарынын центринде, Сулайман тоонун маңдайында жайгашкан. Эми ушунчалык болуп калды. Жүрүңүздөр, балдар ойночу аянтчаны дагы көрсөтүп коелу. Жана биринчи видеобузда дагы эми көрдүңүздөрбү, көрбөй калдыңыздарбы, мына унаа токтотосуздар наркы берки. Айтор, Ош шаарынын центринде, туугандар, келе бересиздер. Мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Мечит, мектеп, бала бакча, бүт соц объектилерге жакын. Ассалому алейкум, сиздерге насип кылган болсун. Ээсине чалыңыздар, техпаспорт дайын, сразу сиздердин атыңыздарга өткөрүлүп берилет.